Аял ким? Эже, жеңе, энеке, Аллах берген эркектерге белекке. Асыл заттуу назик жандар жок болсо, айткылачы, кайдан келмек береке? Аял затты кабыргадан жараткан, түгөй бол деп аяламга тараткан, ар кооздуктан тагып берип сулуулук, суктандырып сүйүү берип караткан. Аял затка жылуулукту бериптир, жылуулукту нурдан алып териптир. Тоңуп турган көк жалтаң муз болсо да, жылып улам тамчыланып ээриптир. Аялына кол көтөрөт алсыз эркек, аярлап сыйлай албайт арсыз тентек. Акыр заман келгенче кор болбойсуң, апакеңдин тилин алып болсоң элпек. Аял барда бакыт даамын татабыз, арнап сүйүү жашап келе жатабыз. Татынакай аял заты бар үчүн таза жүрөт, аппак болуп жакабыз. Аял затты аяламга теңеймин, аял заты алсыз сыңар дебеймин. Алаканды жайып сурап жараткандан аял затка бакыт бер деп тилеймин. Аял затты ырга салган себебим, аман болсун аруакта дегеним. Күл ордуна берген ушул майрамда ырым болсун жалпы аялга белегим. Эне болуп оор милдетти арттыңар, балам ай деп далай азап тарттыңар. Асыл заттуу кыргызымдын аял заты, куттуу болсун 8-мартыңар.